Бүгүн Бишкекте акыйкатты шайлоо үчүн жарандык кыймылынын кезектеги маалымат жыйыны болуп өттү. Бир катар жарандык активисттер жана коомдук ишмерлер биригишип, саясаттан ажыраган укук коргоо органдары деген теманын айланасында талкуу жүргүзүштү. Анда УКМКнын саясаттан четтетүү маселеси каралды. Иш чарада жарандык активист Рита Карасартова модератор болуп, уюштуруучу катары өз ой пикирин билдирди. Бүгүнкү күндө биздин коопсуздук комитет эбегейсиз өзлөрүнө таандык эмес функциялардын баарын алып алган. Ошон үчүн эмне кылабыз, кандай кылабыз, силерден азыр ар бириңерден бизге ушундай сунуштарды күтөбүз. Биз токтобойбуз, анткени себеби баарыбыз мыйзамдуу, укуктуу мамлекетте жашагыбыз келет. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасынын мурдагы орун басары Марат Иманкулов коопсуздук кызматын саясаттан четтетүүнүн жолдорун айтып, коррупция менен күрөшүү, кызматтык кылмыштарды тергөө сыяктуу ИИМдин башка органдарын милдеттерин кайталаган функцияларды алып салуу шарт экендигин билдирди. Коррупция менен күрөшүү, кызматтык кылмыштарды тергөө УКМКнын иши эмес. Коопсуздук кызматтын саясаттан ажыратуунун жолу бар. Бул үчүн УКМКнын чалгындоо жана контур чалгындоо милдеттеринен башка функцияларын кыскартып салыш керек. Коопсуздукту камсыздоо көп тармактуу иш. Контур чалгындоонун ичинде террорчулук, тыңчылык, башка мамлекеттин чалгындоочуларынын бизде болуп жаткан иштерин бууп токтотуу сыяктуу иштердин баары калып калбадыбы азыр? Учурда ошол иштерге жумшала турган күчтөрдүн баары саясий иштерге иштеп атат. Коркунучтардын баары сыртта жатат. Туура эмес саясаттын натыйжасында жасалма коркунучтар болуп жатат. Коомдук ишмер Бегалы Наргузуев учурда укук коргоо органдары УКМКнын саясатташтыруудан чыгаруу мезгилдин талабы экендигин айтты. УКМКнын эле эмес бүтүндөй укук коргоо органдарын сот системасын саясатташуудан чыгарышыбыз керек. Анткени булардын баары бийликтин камчысын чаап жүрөт, дейт Бегалы Наргузуев. Биздин бир эле жолубуз калды. Азыр ушул укук коргоо органдарын, улуттук коопсуздук комитетин гана эмес, ички иштер министрлигинде да ушундай. Ички иштер министрлиги дагы саясатташкан. Ал жерде дагы 9-10 управление дегендери бар. Ар бир саясатчынын артынан ээрчип жүрөт. Мисалы үчүн сот системасы да ушундай. Президенттин же ак үйдүн президенттик аппараттын кызматкерлеринин саясий буйрутмасын аткарат. Биз ошон үчүн күч органдарын баардыгын десаясатташтыруу боюнча кетишибиз керек. Балким укук коргоочулар баарынан баштасак болбой калат, бирөөсүнөн баштайлы деп улуттук коопсуздук комитетинен баштагандыр. Менин оюмча ушундай группалар көп болуш керек, дагы баардык фронт боюнча кетишибиз керек биз. Мурдагы саясатчы Феликс Кулов сот процесси боюнча да көптөгөн сунуштарды айтканын билдирди. Анын айтымында азыркы улуттук коопсуздук комитети боюнча биринчи кезекте антикоррупциялык кызматты УКМКдан ажыратуу керек. Биринчи кезекте антикоррупциялык кызматты улуттук коопсуздук комитетинен ажыратуу керек. УКМКнын алдында коррупция менен күрөшүүчү улуттук кызмат түзүү шарт. Ал кызмат өкмөткө баш ийбей же парламенткеби, аны өзүңүздөр чечип алыңыздар. Бирок биринчи кезекте аларды өз өзүнчө ажыратуу керек. Саясатчы Равшан Жээнбеков бүгүнкү шартта укук коргоо органдарын реформалоо өтө оор экендигин айтты. Эгерде укук коргоо органдарын саясаттан ажыраталы десек, сот реформасы болушу керек. Соттор мамлекеттик коопсуздук комитетинин мыйзамсыз кылып жаткан иштерин токтотушу керек, дейт саясатчы. Азыркы кандидаттардын баардыгы айтып атат: мен реформа кылам Кыргызстанда, дейт. Азыр жанагы ведущий кандидаттарды уга турган болсоңор. Бирок баардыгы кайралып айланып келип айтып атат: биздин келечегибиз Россия менен, деп атат. А кантип реформа кылат эгерде биздин келечегибиз Россия менен боло турган болсо? Бул түшүнүксүз нерсе. Биз мамлекетте эгерде саясий реформа жасабай турган болсок, анда биз эч убакта укук коргоо органдарын саясаттан алыстата албайбыз. А саясий реформа деген бул эмне? Бул биринчи кезекте КГБнын, МВДнын үстүнөн коомдук граждандык контроль. Алардын ар бир жасап аткан ишин граждандык коом мыйзам чегинде контролдош керек. Экинчи, эгерде биз КГБ менен МВДни реформа кылабыз дей турган болсок, саясаттан ажыраштырабыз дей турган болсок, анда ал парламенттик контроль. А биздин бүгүнкү күндөгү парламентибиз МВД менен КГБны контролдой алабы же контролдой албайбы? Албетте жок. Анткени алардын баардыгы президентке кызмат кылып атпайбы? Жарандык активист Мавлен Аскарбековдун айтымында УКМК бүгүнкү күндө коррупцияга баткан жана саясатка аралашып бүтүндөй партияларды талкалаган, эптеп күн көргөн органга айланып калды. ГКНБ бүгүн саясий оппоненттерди эле талкалап аткан жок. ГКНБ бүгүн түздөн түз саясатка аралашып бүтүндөй партияларды талкалап атат. Кайсы партияны талкалаган силер жакшы билесиңер?
замандаш партияны толугу менен талкалап бүтүп, толугу менен контролдоп жатат. ГКНБ бүгүн сексотторду разработкага алып, иш козгойт балдарга. Тартат. Жесен биз кечтейсиң, жесен 5 жылга кезилесиң деп. Аны сексот кылып кой берет, мына 2012 жылы шаардык кеңеш шайлоого. Жана Наргиз Ажыбаева дегенде. Мына биз аралашып жүрөбүз. Мына мен жанында жүргөн балдардын көбүн сексот кылып, мен жаныма кошуп, азыр мына кээ бирлери Жээнбековдун жанында жүрөт. Алар жөн эле партиялар талкалап аткан жок. Алар эртеңки саясатты бүгүн пландап, чүрүксүз бир балдарды киргизип, ошону коомдук саясий ишмер саясатчы кылып өстүрүп атышат. Жарандык активисттер, коомдук ишмерлер жана саясатчылар соңку кездерде укук коргоо органдары өздөрүнө тиешелүү милдеттерди аткаруудан оолактап, бийликтин айтканы менен иштеп калды деген сын пикирлерин ортого салышты. Таза Гүл Эмилбек кызы, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.